Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа жана анын алып баруучусу мен Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка саясаттанышы Эмил Жураев чыкмакчы. Эмил мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Эмил мырза, АКШ Кыргызстанга санкция киргизди. Мунун кесепети Кыргызстан үчүн кандай болушу мүмкүн сиздин оюңуз боюнча? Биринчиден тактай кетчү нерсе, бул санкциялар Кыргызстанга тиешелүү болгон, Кыргызстанда катталган 4 ишканага, компанияга киргизилди. Өлкө үчүн эмес, мамлекетке каршы эмес. Бирок ошондой болсо да, албетте бул санкциялык чечимдерден эң чоң кедерги, эң чоң терс таасири албетте өлкө үчүн болмокчу. Анткени ал компанияларды бир аз да болсо байкап логиканы колдонуп көрсөк, бул албетте так ушундай санкция болушун билип, алдын ала ушундай кырдаалга даярдык менен ачылган компанияларга окшойт. Андыктан албетте бул Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын аброюна, репутациялык, инвестициялык деге эле экономикалык ар кандай эл аралык байланыштар боюнча мүмкүнчүлүктөргө болгон чоң бир кооп жаратып калды десек, албетте аша чыккандык болбойт. Эмил мырза, сиз айтып кеткен 4 кыргызстандык компанияларга санкция киргизилди. Сиздин оюңуз боюнча буга мамлекеттин тиешеси болушу мүмкүнбү? Маны так айтуу өтө кыйын, бирок албетте жаңылыктарда биринчилерден болуп эле реакция берген, жооп берген биздин атайын кызматтын башчысы, мамлекеттик коопсуздук кызматынын башчысы Камчыбек Ташиев мырза айта кетти шашылып, ушу мамлекеттик органдардын, бийлик органдарынын буга тиешеси жок деп, жеке компаниялар кылган иши болушу мүмкүн деп. Бир четинен албетте бул факты түрүндө, курулай факты түрүндө туура болушу мүмкүн. Мамлекеттик органдар тиешелүү ошо мамлекеттик кызматтар аралашпаган болушу мүмкүн, бирок албетте ишенүү өтө кыйын. Бирок Ташиев мырзанын мынтип озунуп айтканындагы бир чоң катачылык же түшүнбөстүк, бул албетте ушундай санкция болуп жатканда, ушу Кыргызстан мамлекетинин жергесинде, Кыргызстандын территориясы аркылуу, Кыргызстандын юрисдикциясы аркылуу ушундай аракеттер болуп аткандыгын океан ар жагындагы америкалык чалгын билип туруп, биздин өзүбүздүн атайын кызмат чек араны көзөмөл кылган кызмат билбей, божомолдоп ошо башкалар кылган болушу керек, биздин тиешебиз жок деген бул бир аз бир чети күлкүңдү келтирсе, бир чети ызалантат албетте. Кыргызстанга тиешелүү болгон, Кыргызстанда катталган жана Кыргызстандын юрисдикциясы аркылуу болуп жаткан мындай сыяктуу аракеттердин боюнча толук маалыматы болууга тийиш атайын кызматтын. Бирок ошол эле кезде албетте бизде буга чейин бир жылдар бою болуп келген бажы кызматындагы деги эле чек арада ары бери өткөндөрдүн процесстердин үстүнөн болгон суроолор боюнча ойлоп көрсөк, албетте эч кайсы бийлик органы кызматы билген эмес, кабары жок болгон болушу мүмкүн деп ишенүү өтө кыйын. Кайсы бир кызматтар, кайсы бир ошо структуралар албетте кабардар болбосо, бул сыяктуу аракеттер болушу өтө кыйын болмок. Биз айтылып жаткан компаниялардын ишмердигинен ошол супсак болсо да маалыматтын негизинде карасак, кеминде бир жыл ичинде, бир жыл бою аракеттенип жаткан иштер болгон экен. Бул бардык 4 компаниядагы 22 жылы жылдын башында, биринчи бөлүгүндө катталып, булар боюнча маалымат мына 1-2 ай мурдараак, 23 жылдын ортосуна жакын ачыкталып жатат. Демек бир жыл бою аракеттенип келишкен. Муну биздин органдар такыр кабарсыз болуп же билбей туруп ушинтип аракеттенип келишкендигине ишенүү өтө кыйын албетте. Азыркы учурда Кыргызстан ачык эле Россиянын саясатын колдоп жатат. Бирок акыркы окуя
Açık ele görsütüp koydu. Antkeni elektronduk jabdular, mikroçipler Kırgızstan arkulu Rusiyanı kamsızdoo boyunca açıkka çıktı. Эми мындай учурда биздин Кыргызстандын ачык тышкы саясаты кандай тармакта болуш керек? Биринчи баса белгилей турган нерсе Кыргызстандын расмий позициясы согуш боюнча. Бул нейтралдуу позиция. Эки тарапты тең жактабаган, эки тарапка тең болбогон нейтралдуу позиция. Бул позициясынан Кыргызстан расмий түрдө тайган жок. Арине согуш башталгандан бери мүмкүн мурдагыдан да кененирээк жана тыгызыраак Россия менен болгон байланыштар байкалууда. Ар бир деңгээлде президенттерден баштап ар кандай министрликтер деңгээлинде, бизнес деңгээлинде өтө көп байланыш болууда. Бирок ошого карабастан менимче Кыргызстан ушул кеминде ушул санкциялардын түрткүсү менен себеби менен дагы бир жолу биз бул согушта эч кайсы тарапты колдобой, эч кайсы тарапка салым кошпой турганыбызды бекем айтып, бул ушул төрт компания аракеттенген сыяктуу процесстерди, аракеттерди толук жана чечкиндүү токтотууга аракеттенишибиз керек. Россиянын Украинага болгон каршы ушул агрессиялык согушунда биз Украинага каршы күчтөндүрүүгө салым кошконубуз эң эле туура эмес нерсе деп биз өзүбүз үчүн да таанып алуубуз зарыл. Бул деген сөзсүз түрдө Украина үчүн биздин кызыкчылыктар курмандыкка алып келүү же кандайдыр башка маселе эмес. Бул жерде такай ушул эл аралык агрессивдүү согуштарда биз андай аракеттерди колдобой тургандыгыбызды менимче так айтканыбыз мамлекеттин аброю үчүн, биздин намысыбыз үчүн туура келген нерсе. АКШ жана батыш өлкөлөр менен мамилелер кандай болушу мүмкүн? Өзгөрүшү мүмкүнбү мындай акыбалда? Албетте, эгер мондай санкциялар орун алып кеңейүүчү болсо, бул сөзсүз терс таасирин тийгизиши ыктымал жана эгер улана берсе жана дагы да эч кандай аракет кылынбаса, мындан да көбүрөөк ушундай аракеттер болсо, албетте ошондо чындап эле бул жеке ишканаларга эмес, мамлекетке карата да болгон санкциялар байкалышы мүмкүн. Санкциялардын түрлөрү ар түр көп жана буга чейин бир топ биздин белгилүү эле аткаминерлер биз санкциялардан коркпойбуз деген ойлонбогон айтылган сөздөрүн кайтарып алуусу жана эки жолу ойлонуп, жети жолу ойлонуп биргескени менимче эң туура болмок. Кыргызстандын аз дегенибиз менен, мамлекетибиз экономикасы кичине дегенибиз менен биз эл аралык финансылык соодалык системага өтө тыгыз байланышканбыз. Ал мүмкүнчүлүктөрдү жай кезде бергени менен мондай согуш кезинде ойлонбогон жоопкерсиз аракеттерибиз үчүн албетте биздин тобокел жараткан жагдайларыбыз толтура. Андыктан албетте биз бул боюнча АКШ болобу, Евросоюз болобу же башка эл аралык ошол экономикалык мааниси өтө чоң болгон тараптар менен жок жерден, керек эмес болгон жерден мамилебизди бузуп алганыбыз эч кандай биздин кызыкчылыгыбызга жатпайт. Мындай курч гео саясат оюндарда Кыргызстан мындай өзүнүн туруктуу позициясын көрсөтө алабы? Көрсөтүүгө муктаж. Кыргызстан албетте эгер эч кандай белдүү саясат алып баралы деп аракеттенбесек, шамал каягына үйлөсө ошол жагына ооп кете берчү бир ийкемдүү, ашкерей ийкемдүү саясатты колдончу болсок, албетте биз бат эле ошол санкциялардын да тутагына же ошол эле Орусиянын ар кандай өзүнүн аскерий согушчул аракеттерине бизди байландырып, ошого кошуп алуу аракеттерине дуушар болуп калуубуз оп оңой. Андыктан биз өтө принципиалдуу
омурткалуу жол менен бекем туруубуз, өзүбүздүн мамлекеттик ошол нейтралдуу деп айткан болсок, ошол нейтралдуулук принцибибизди бекем ийне жибине чейин өзүбүз үчүн да тактап, эл аралык биздин партнерлорго да дайым карманыбыз зарыл. Жана ал албетте мүмкүн. Андай мүмкүн болбогон же эч бир бизге мамлекет үчүн колунан келбей турган шарт жок бул жерде. Бирок албетте бул кайсы бир деңгээлде чечкиндүүлүктүү, кайсы бир деңгээлде ошол дымактуу бир саясат алып баруубузду талап кылат. Бирок ошол эле учурда Россия менен экономикалык байланыштарыбыз өтө туруктуу. Ошол себептен Кыргызстан мындай көп векторлуу позицияны колдонуш керек деген албетте ойду көп саясатчылар бүгүн айтып жүрүшөт. Биз ошол эле Россия менен болгон мамилебизде, диалогубузда биздин көп векторлуу жана Россияга партнер болгон саясатыбызда кандай принциптер бар экендигин айтып макулдашуубуз зарыл. Россия менен биздин партнердук мамилебиз эч кайсы убакта Россиянын Украинага болгон согуш аракетинде аларга курал жарак берүү, ок дары чыгарып берүү же ошол согушка керектелүүчү технологияларды, санкцияларды буйтап өтүп жеткирип берүүгө аракеттене же ошону камтып өтөт деген бул таптакыр туура эмес жана биздин кызыкчылыкка таптакыр туура келбеген. Ошол Орусиянын гана түздөн түз кызыкчылыгын өзүбүздү курмандыкка чалып болсо да реализациялоого аракеттенгенибизден кабар берет. Менимче биз Россияны эмес, өзүбүздүн экономиканын туруктуулугун, коопсуздугун биринчи кезекте ойлонушубуз керек. А биз менен Россиянын ортосунда албетте бул санкцияланган технологиялардан, курал жарактардан сырткары дагы толтура токой башка мамилелерибиз бар. Ал мамилелер Россияга да керек, Кыргызстанга да керек. Эгер Россия так ушул санкцияга каршы болгон, башкача айтканда эл аралык азыркы кездеги иштеп турган немелерге, регуляцияга, мыйзамдарга десек болот, каршы келген аракеттерге бизди түрткүлөчү болсо, бул албетте партнердук аракет эмес. Партнерлор кылчу иш эмес бул. Айрым пропагандисттер бул акыбалды мындай башка түргө буруп аткан учурларда аз эмес. Мына азыр батыш өлкөлөр Кыргызстанга да басымдык кылып атат. Биз Россияны колдош керекпиз. Бизге Россия гана жардам бере алат деген мындай ойлор пайда болуп атат интернетте, негизи медиаларда. Мындай көз караш кайдан болуп атат? Эмне себептен? Бул деле балким Россия тарабынан болуп аткан нерселер, кандай дейсиз? Албетте киши көз карашына жараша ар кандай нерсени айтышы мүмкүн. Эгер эч кандай аргумент бир жүйө кабыл алынбаса, эгер ушул 1.5-2 жылга чукул болуп жаткан согуштан кесепетин көргүсү келбесе, Украинанын талкаланып калганын көргүсү келбесе, Орусия бастырып киргендигин жай турган килейген чоң мамлекетти талкалап салгандыгын мойнуна алгысы келбесе, эгер ушунчалык кан төгүштү жана курмандыкты оңой эле көрүп Россия легитимдүү эле мыйзам ченемдүү эле аракет кылып атат деген сыяктуу ойлорду айтчу болсо, албетте андай кишилерге аргумент келтирүү мүмкүн эмес. Алар ойлонуу менен эмес, ошондой бир жактуулук менен гана көз карашын карманышат. Эгер бир аз да болсо аргументке, фактыларга, логикага таянып ойлонгон кишилер болсо, менимче биз даана түшүнүүгө аракеттенишибиз керек. Бул жерде батыш өлкөлөрү же Америка
Кыргызстандын кадреси легитимдүү күнүмдүк болуп жаткан аракетине каршы эмес, мыйзамга каршы келген. Эл аралык майданда келишилген ошо бөгөттөргө каршы аракет кылып аткандыгыбыз жөнүндө кеп болот. Кыргызстан бул жерде жөн гана батинке сатып, же көйнөк сатып, же нан сатып жаткан жок. Айтылып жаткан 4 компания курал жарактарды сатып жатыптыр. Жана курал катары колдонулса боло турган Кыргызстан үчүн өзүбүз үчүн такыр керек болбогон технологияларды үчүнчү башка мамлекеттерден алып келип, Кыргызстандан чыккан экспорт катары Россияга жөнөтүп атыптырбыз. Дагы бир жери өтө мен 100% деле ишенип калдым. Бул ошо 4 компаниянын тең аркасында биринчиден орусиялык кишилер турат. Орусиялык агенттер турат. ФСБ болобу, башкасы болобу же бизнес адамдары болобу, Кыргызстандык такай жеке Кыргызстандын өзүнүн жарандары бизнес ачып алып, анан жок жерден эле Россиянын өнөктөштөрүн таап Россиядан. Ошолорго сатып жаткан жери жок. Биринчи кезекте Россия үчүн ушуланган аларды алып сатып издешкен. Жана ошол жолдор Кыргызстандын аймагынан Кыргызстанды колдонуу менен кылса болот экендигин табышкан. Бул деген Кыргызстанга таптакыр тиешеси жок. Жөн гана Кыргызстанды жана басып өтсө боло турган жанагы проходной двор дегендей колдонуп атышат. Бул биздин мамлекеттүүлүгүбүзгө, өлкө экендигибизге чоң бир намысыбызга тийген аракет деп табыш керек. Мен дагы да ишенем, керек болсо ошол Кытайдан болобу, Кореядан болобу, каягынан эмен ар кандай товарларды сатып алып жаткандар, ошолор менен сатып жаткан тараптар менен да сүйлөшкөндөр деле орустар болуш керек. Алып келгендер дагы орустар. Биз ортодо жөн гана ошол ролду аткарып тургандыгыбыз дайым. Бирок ошон үчүн дагы албетте кайсы бир жеке тараптар жолдон албетте акча кылып байлык топтоп жаткандыгы болгон нерсе болушу керек. Андыктан бул жерде эч качан Батыш Кыргызстанга, кыргыз өлкөсүнө басым жасап жатат жана биз Россияга чын дилден жардам берип жатабыз же кандайдыр бир мыйзам ченемдүү, мыйзамга ылайык келген соодабызды улантабыз деген бул болгон боюнга алуубуз зарыл. 4 компания тең так 1.5 жыл мурда, 1 жыл мурда санкциялардын күчөп турган кезинен баштап так ошол Россиянын согуштук муктаждыктарына жараша түзүлгөн 4 компания. Кыргызстан үчүн жасалган компания эмес. Кыргызстандын өзүнүн жарандары да ачкан компания эмес деген биз моюнга алуубуз зарыл жана керек болсо фактылап биздин атайын кызматтарыбыз аны дайын да кылып чыгарышы мүмкүн. Эмиль мырза, сиздин оюңуз боюнча Кыргызстандын тышкы саясат концепциясы барбы? Анан мындай кандай концепция болуш керек тышкы саясат? Мындай кыскача айтсак. Расмий түрдө кабыл алынган концепциябыз бар. Ал 19-жылы болуш керек. Кабыл алынган тышкы саясат концепциябыз иштеп жатат азыр. Бирок иш албетте ал өтө жалпы жана конкреттүү бир нерселерди айтпаган документ, анын табияты ошондой. Биздин тышкы саясатта азыркы кезде өзгөчө мол согуш башталгандан бери, геосаясий агымдар, кыймылдар өтө курчуп тургандан бери албетте биз тышкы саясатыбызды дагы бир жолу да ченгелдеп, өзүбүз үчүн баалап алуубуз. Албетте кайра эле ошол көп вектордуу саясий мамилелерге киришибиз керек. Жөн гана көп вектордуу эмес, мен айтмак элем бир омурткалуу көп вектордуулук тышкы саясаты орун алууга зарыл. Ал деген ошол омурткабыз бул Кыргызстандын экономикалык, коопсуздук, саясий жана башка жааттардагы өз кызыкчылыгын так билүүсү жана ошол кызыкчылыктарга туура келген жагдайда гана тышкы көп тараптуу мамилелерди алып баруусу зарыл. Бул деген бир мамлекеттин өзгөчө чоң
басымына калып калуу эмес, андайга барууга жол бербөө жана өзгөчө кооп туудурган, риск туудурган ошондой чоң масштабтагы мамилелерден улак болуу биздин саясатыбыздын омурткасы болушу зарыл. Эмиль мырза, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Убакытта биздин маекке катышып берген үчүн сизге ийгилик каалайбыз. Биздин көрүшүлөр менен эмки эфирге чейин коштошобуз. Сак саламатта калыңыздар. Жакшы турмаңыздар. Рахмат.